Кандайсыздар? Сиздер менен мен, Дариха Асанова. Биз азыр ушу Өзбекстандын ушул сайтына кандай кылып катталабыз, кандай кылып иштейбиз, ошону көрсөтүп берейин деп атам. Сиздерде мына бул жерде Өзбекстандын коду, анан кийин Россиянын гана коду бар экен да. Биз бул жерге кааласак Өзбекстандыкын, кааласак Россияныкын тандап, өзүңүздөрдүн Кыргызстандагы номериңиздердин алдына, мисалы үчүн, 777 болсо, 0777 деп жазасыздар бул жерге. Бул жерге паролду кайталап жазасыздар. Бул жерге ушул бойдон калат. Анан могунун үстүнөн басасыздар, көрдүңүздөрбү, алмашат. Ошондо буну жазып туруп, «Регистрация» кнопкасын басасыздар. Анан кийин «Войти»ни басып, бул жака киребиз. Киргениңиздерден кийин мынакей бул жерде каналдары турат, бул жерде жанагы турат, техподдержкасынын жанагы Телеграм username турат. «Я знаю» дегенди басып, сиздер биринчи бул жерден сегиз задание аткарасыздар. Анан буну басасыздар, «Стартты» басасыздар. Мен сегиз задание аткарып койгом. Бизге 50 000 жанагы өзбектердин сум акчасын берет экен. Андан кийин бул жака кирип туруп, өзүңүздөрдүн реферальный жанагыңыздарды алсаңыздар болот, ссылкаңыздарды. Мына «Скопировать ссылку» деген жерден алып, анан адам чакырсаңыздар, кошумча пайда түшөт экен. Ошо күндө ушундай задание аткарып, и анан ушул заданияны аткарып бүткөнүңүздөрдөн кийин ушул жерди скриншот кылып, жана башында киргенде жанагы чыкты го, ошол жака жөнөтсөк, кошумча бонус берилет экен. Азыр менин билген маалыматтарым ушул. Кошумча дагы маалыматтар болсо же болбосо акча чыгарганда мен сөзсүз видео тартканга аракет кылам. Баарыңыздарга ийгилик, жакшы туруңуздар.